Бийлик деңсеп тытынып улунгандар, баягы эле те мурунку жулунгандар: Атамбаев, Жээнбеков, Мадумаров, Исаев, Ташиевдер, Жапаровдор, Бабановпу деги койчу, ким болсо да, мунун баары бир чөйчөктөн курулгандар. Алакандай кыргызды бөлүп жарып, албуттанып, жүгүрүп, өлүп талып, түндүк кылып, иягын түштүк кылды, түбү тешик дүнүйөнү көрүп калып, калың элди курал кылып колдонушуп, чүмкөнүп, башын катып коргонушуп, булар үчүн өлүп талып жүгүрүшүп, бейбечара калк калат кордолушуп. 6 миллион кыргызды бөлүп алган, колдоочуга таянып көнүп алган, карылар эмес, кыргызга жаштары керек, эскилер, силерден көңүл калган. Эски чапан жаңыланбайт жуусаң дагы, эси жоктор алыстабайт куусаң дагы, жооп бербейт кылгандарын тыя албайсың, жегендердин кекиртегин буусаң дагы. Догурунуп хан болууну эңсегендер, токтоткула түгөндү го айлаңар, бергиле да жаштарга ордуңарды, тийбейт болду элиңерге пайдаңар. Өнүкпөйбүз кетпес манап толуп турса, жаштардын баскан жолун торуп турса, аппак болуп чачтары карыса да, көкбеттенип кызматын коруп турса. Эскилерди колдойсуң дейсиңер, эй, уккула до конца, эй, силер, мен силердей жагалданып жашай албайм, манапсыңбы, малчысыңбы, бирдейсиңер. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.